Садыр Жапаровду колдойм деп чыга калыптыр дейт. Бул Турсунбай Бакиров боюнча экен. Моментально өзүбүздүн оюбузду айтып коелу достор. Билем Турсунбай Бакир уулу кыйратып бир аны колдой турган 100 миңдеген колдоочулары жок. Анын аркасында эми ал кишинин жашын сыйлайм биринчиден. Мен Турсунбай Бакир уулу менен мындай жеке отуруп бир кружка чай же бир кружка кофе ичкен эмесмин. Бирок интернеттен сүйлөшкөнмүн. 2013-2014 жылдары жанагы Моймир деген неме бар эмес беле? Ошо 2013 жылдары эгер адашпасам. Ошол Моймир аркылуу бир канча жолу сүйлөшүп каталышканбыз. Анан көп нерселерди айтып берген. Эгер ошол принциптеринде калчу болсо, эгер ошол айткан сөздөрүнө жооп берчи болгон болсо, мен ал кишиге эч кандай каршычылыгым жок. Эч кандай бир ал кишини сөгөйүн же жамандайын деген ниетим деле жок. Бирок эми ачуучундук үчүн айтыш керек, мына өзүңөр деле жазыпсыңар бияктанчы, анын кыйрата турган колдоочулары деле жок деп, жооба. Анын 100 миңдеген колдоочулары жок. Эми бул дагы бир пиар болсо керек, балдар. Балким эптеп пиар кылып чыгып, анан балким күрөөгө келгенде 1 миллион акча бериш керек. Караса акчасы жок. Бул оңой вариант. Муну сасык саясат дейт. Акчага келгенде көбү аркалары момтуп кетти да, жөн эле мындай хайп кылып чыгышты, 60-тан ашык адам койду эле, Итбай, Чөтбай, Балтабай, Тешабай баары эле, эми саналуу эле адам калды. Мен буга чейин YouTube канал аркылуу айттым эле, аз эле адамдар атсалышат, бир 10го жетпеген адам гана чыныгы баягы эл башкарганга, президент деген сөзгө мындай татыктуу экенин далилдешет. Бир 10го жетпеген адам бар бул жердечи. Мейли 15 чыксын эртең. Дагы алсын, кимиси сойку, кимиси 200, кимиси саткын, дагы көрөбүз достор. Күн сайын көрө беребиз булардын жүзүн. Кызыктын баары алдыда. Кызыктын баары али алдыда, достор. Анан экинчиси. Мен ушуга жооп кылбай жүрдүм эле. Мына бу жерден дагы айтып коеюн. Окуп. Так. Кайда кетти? Салам, братан дейт. Салам, братаның окуп атат сен WhatsApp'тагы каттарыңа. Жооп кылып коелу. Таластан бир эркекче саясатчы чыкпаптыр. Мени жаман көрбөйлү, ушу мага келген каттарды окуп, ошого бияктан жооп кылып коелу. Бабановго кошулуп, тиги Садык Шердагы көттүн ишин кылып, Садырды ээрчип кетти дейт. Кандай жазылса мен ошол боюнча окуп койдум достор. Капа болбогула. Эми ар кандай адам бар, кандай жазса ошол боюнча окуп койдум. Таластан кыйраткан саясатчы чыкпаптыр дейт. Эми мен билбейм достор, балким бардыр. Болот раматтылык, жаны бейиште болсун. Болот Шерниязов деген болгон. Мына Садык Шер боюнча жазып атпайбы? Ушул кишинин бир тууган акеси, байкеси бар болчу. Чыныгы баягы тайманбаган, Акаевдин убагында дагы бийликке сын пикир айтып турган, бийликке жагалданбаган, алданбаган, сатылбаган, 200-дүлүк кылбаган, аяка бияка ооп, эрчиме болуп, бир күндө 12 жолу өзгөрүп кетпеген туруктуу принципи бар адам экенин биз билет элек. Ошол Болот Шерниязов боюнча айтып атам. Эми Бабанов боюнча келели. Себеби ушундай кетип атат да, Бабанов боюнча да жазып өтүптүр. Бабановдун ыры бүттү. Текебаев айткандай, мынабу өмүрбектер менин тагаларым, тамашачынга салып айтып коемго. Бабанов дагы менин тагам болот. Кара бурадан болобу? Менин чоң тайкелерим. Тайым айтып келем, менин чоң тайнем ошо Кара буранын кызы Таластан. Экинчи тайкем, тиги кечесиңер. Экинчи тайнем Базар Коргондун кызы, Ахмандын кызы, ушул Базар Коргондун да. Кыскасы бул өмүрбектер тагаларым болот, өзүбүздүн сөз менен айтканда. Бириси коркок. Бириси жакшы, эл жакшы көрөбү, жаман көрөбү, өзүнүн принциптеринен кайтпай келет. Тиги Текебаевди айтып атам. Эми айтып коюш керек, ачык чындык. Бабанов мисалы 2017 жылы достор, өзүнүн коркок, саясатта орду жок, лидер боло албайт, жөн эле акчанын кулу, коен жүрөк экенин көрсөтүп койгон 2017 жылы.
Анан дагы билбейм, дагы кимдер бу Бабановду эр кылып, дагы кимдер муну лидер кылып жүрөт. Бүттү 2017-жылы. Эгер 2017-жылы Бабанов 2017-жылы ошол жерде мына зомби фанаттар жазып аткандай до конца турса, айрым жыртам деп турса болот болчу. Негиз бар эле. Качып кетпей. Эми ушу качып кетсе, ошого дагы адвокаттар даяр. Туура эле кылды, элдин тынчтыгын бузбайын деди деп. Элдин тынчтыгы бузулуп атат го. Мына 3-чү төңкөрүш болду го. 3-чү төңкөрүш менен кайра бузулду го. Эмне болду? Мынабу кечеги 4-октябрда кызычуу 2017-жылы 15-октябрда болду, күнү числосу, эгер адасам оңдоп коесуңар достор. Кыскасы 16-сы же 17-октябрда ошондо болуш керек эле. Мынабу кечеги 2020-жылдын 4-октябрындагы шайлоонун жыйынтыгына эл наразы болуп 5-6-сы жанагы кызычуу болуп кетпедиби? Ошол 2017-жылы болуш керек болчу. Себеби Атамбаевдин момундай диктатура кылып алган да Атамбаев. Ошондой диктатурасынан улам баары көтү түшүп, шүмүрөйүп, шүмшүйүп отурушкан. Канат чыкты эле, канаттындагы кирчү жерине киргизип, кармап, атайын далилдер менен, ошо Бабановду жандап бараткан Канат Исаевди айтып атам. Так что Бабанов боюнча күйүгүп, аны мындай чоң бир саясий лидер кылбай эле койгулачы. Анын бизден айырмасы эмнеде? Айырмасы эмне анын? Айырмасы бай, бизнесмен, акчасы көп. Акча жасагыч. Анын принциби жок. Принциби жок экенин көрдүңөр. 2017-жылы өтө чоң шанс келген Бабановго, же болбосо Бабановдун башына бакыт кушу конгон, момтулуп конуп алган башына. Ошо бакыт кушун өзү учуруп ийди. Келе со. Коркок экен да. Ошол оппозициялык жанагы лидерлер, оппозициялык маанайдагы лидерлер биригип, биз бул шайлоонун жыйынтыгын тааныбайбыз. Биз чогуу бузабыз десе болобу эле. Колдоочулар бар болчу, 100 миң деген колдоочулар бар болчу. Бабановдун дагы тиги ким эле? Адахан Мадумаровдун дагы колдоочулары бар болчу да. Же болбосо Улукбек Кочкоров, балким 50-60 миң колдоочусу болсо керек, Улукбек Кочкоровдун. Ошолар баары биригип, оппозициялык маанайда биз мынау шайлоонун жыйынтыгын тааныбайбыз, бузабыз десе болобу эле, болот эле. Эч бир юрист же болбосо эч бир жанагы кыйын, жанагы дежурныйлер, саясий серепчилер жана отуруп алып медиа туулардан ат тезегин кургатпай эле 3-4 топтолушуп алып обсуждение кыла берет го. Бирөө дагы айта алган жок ушул боюнча. Себеби менин бир юрист акем бар, анда мында экөөбүз ой бөлүшүп калабыз. Ошол дагы менин айтканымды подтверждать этип, эң туура деди. Туура айтасың иним деди. 2017-жылы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарганга өтө чоң негиз бар болчу деди. Ошонун сап башында Бабанов туруп бериш керек эле. Мунун ресурсу бар да, билесиңер. Мунун багы колунда токочу бар, баягы колун эмне дейт эле, колунда майлуу токочу бар бала сүйкүмдүү көрүнөт дегендей, колунда акчасы бар адам башында туруп, анча-мынча баягы ыргым-чыгымын по-любому акча чачыш керек да, по-любому. Ошо чыгымын көтөрүп, бүт оппозициялык маанайдагы лидерлерди топтоп туруп, жокко чыгарып, бузуп койсо болот болчу. Ошондо Жээнбеков келбейт эле. Мынабу соке келбейт болчу ошондо. Чындап эле эл тандаса, Бабанов ошондо өтөт болчу. Эгер шайлоо кайрадан болсо, кайрадан жаңы шайлоо болгон болсо, же Мадумаров, же Бабанов экөөнүн бири болот болчу. Эгер чындап эле элдин көпчүлүгү колдоп атса, админ ресурсту колдонбой, мына 2017-жылкы шайлоону айтып атам. Ошондон башталат булардын тарыхы. Эл мындай өзүнүн каалоосу менен көпчүлүк эл колдосо, анда биз дагы тааныйт элек Бабановду. Айла жок. Жакшы көрөбүзбү, жаман көрөбүзбү, коркокпу, чоркокпу, саткынбы, катынбы, качкынбы, кандай болбосун, эгер көпчүлүк эл, 55-60% эл колдоп кеткен болсо, биз аны президент деп тааныйт элек достор, туугандар. Менин кесибим менен Садыр Жапаровдун кесиби бирдей экен. Мен дагы физкультурныйды сырттан бүткөнмүн, заочный. Ал дагы физкультурныйды бүткөн экен. Анын билими кандай экенин мен билбеген экенмин Садыр Жапаровдун. Кечээ мынау ызычуудан кийин, башы көрүнүп бийлик аралашкандан кийин анан билдим физурик экенин.
дагы эмне деп атат, юрист деп атабы, юридикалык жактан билими бар дейт. Юридикалык жактан билими жакшы эмес экенин мен көрүп турам. Мен муну ачык эле айтып коеюн. Себеби көп жерде мыйзамды чаташтырып, мындай путать этип атат орусча айтканда. Көп жерден адаштырып, туура эмес айткан фактылар бар. Муну айта берсең, жанагы зомби фанаттар асын өлүп албасын бир карыш жипкечи. Юридикалык жактан бир аз алсызыраак экенин мен көп эле байкайм. Мен ойлоп жүргөмүн, балким мунун кесиби экономист бекен, эмне экен, баягы өмүр баянына, анын билимине мындай кызыгып көрбөгөн экенмин мурда эмнегедир. Депутат экенин билет элек да бул кишиничи. Депутат болуп ошол жерде кумтөрдү айтып, анан мегакомду айтып, баягы пиар тетип, хайп кылып дегендей элдин көзүнө көрүнүп, себеби кумтөр Кыргызстанда эң чоң кен байлыктардын бири да, эң чоң. Ошол жерде 1000 деген тонна алтындар кумтөрдөн чыйып кетти. Канчалаган акча чыйып кетти. Анан эл дагы түшүнүп калды. Окуй, ушу кумтөр биздин каныбызды ичип аткан экен. Ушу кумтөрдү Кыргызстанга тиги мамлекетке алсак биз жыргап кетет экенбиз. Керек болсо, муну мен эмес, ошол мына лидериңер айткан сөз бар. Ар бир кашыкка чейин алтын болот деген. Кыргыздын ар бир кашыгына чейин, керек болсо ит аягына чейин алтын болот деген. Десе мен ишенгенмин. Жан отум менен мындай баш отум менен дейби эмне дейт? Тим эле ишенип, кокуй, колдош керек ушуну, анда колдош керек экен ушуну дегенмин. Анан бул эки сүйлөдү. Кумтөрдү алганга болбойт экен, алтын түгөнүп калды деди. Эми анча-мынча колдоочулары баягы акылы бар, билими бар, жана эптеп-септеп эле баягы эл каяка оосо ошака ооп кете турган колдоочулар эмес. Кээ бир колдоочулар болот, мындай өзү деле түшүнбөйт, эмне себептен колдоп атканын өзү деле түшүнбөйт. Көпчүлүккө кошулуп алып, көпчүлүк эмне деп кыйкырып атса, ошолорго кошулуп кыйкырып койо турган колдоочу бар. Эмне максатта муну колдоп атасың? Мунун эмнеси жагат? Өңү жагабы, түсү жагабы? Эмне? Же мунун атасы, апасы, же өзү жагабы десең, өзү да жооп бере албайт. Кээ бир колдоочулар бар да. Жөн эле көпчүлүккө кошулуп алып жүрө берет, баягы аттарыбыз эшек кошо тарбийт болуп. Мен ошондойлорго айтат элем. Жөн эле баягы билбейт экен. Көп жаштар билбейт экен. Эмне максаттан кечесиң? Эмне максат менен колдойсуң деп сен Садыр Жапар деп калат да кээ бирөөлөрчү. Эмне себептен? Анын кайсы принциптери жагат? Же бир чоң иш жасаганбы? Же бир завод, фабрикаларды куруп ийдиби бизнесмен болуп? Себеби ушундай түшүнүк бар да биздечи. Кимдин акчасы көп, элге завод, фабрика курса, же бир жумуш ордун берсе, же кайыр садага берсе, элди алдап койсо, момунтип, баягы жеген ооз уялат деген сөз бар эмеспи бизде кыргыздачы? Элге берип жедирип койсо, анан уялып калат да, ошонун урматына ошону колдош керек, ошону шайлаш керек деген түшүнүк бар. Мына мисалы Бабановдун жардамын алгандар, муну жашырбай эле, муну чүйлүк туугандар мага бир топ эле айтып берген. Бабанов бизге жардам берген, мына айыл чарба боюнча тияк бияк деп эле айтышкан. Ачык эле айтышкан. Ошон үчүн биз муну колдойт элек деп 2017-жылкы шайлоодо. Эмнеге Бабановду колдоп атасыңар десем, бул баягы финансы жактан жардам берген экен. Анча-мынча фермерлерге, анча-мынча жарды жанагы жакыр үй бүлөлөргө кичине жардам берип жүргөн экен. Себеби бизде ушундай түшүнүк калыптанып калган. Эртең мен дагы барып туруп, эгер 1 миллиард долларым болсо, эртең 7 дубанды тең сатып алсам болот. Мындай сатып алуу жолу менен КамАЗ ун, КамАЗ картошка, май, чай бере берсең, элиң өзүнөн өзү эле кантип алданып, кантип сатылып кеткенин өзү да билбей калат. Себеби биз көрүп эле келатпайбызбы? Шайлоо сайын көрүп атабыз муну. Ким берди, ким чачты, ким шагыл төктү, ким суу чыгарды, ким мечит курду, ким спорт зал курду, ошону шайлайт. Эгер жалган десеңер, мынау кечеги парламенттик шайлоонун алдында Камчыбек Ташиев өзү айтып атат. Ошол эле мына биздин районда мага калпактагы кийгизип койгон жоксуңар. Анан мен канча деди? 5 миллион дедиби? 10 миллион акча кетирдим деди. Спорт залды дедиби? Кайсы немеде? Ошо биз тарапта. Спорт зал эми ошону кутулгула деди. Эми тамаша иретинде айтты, бирок ал тамашанын аркасында серьезный суроо жатат. Мен силерге жардам берип келгенмин, 5 миллион акча сарптаганмын спорт залыңарга. Демек мени шайлап койгула деп эле айтканда, мындай айткандачы, мындай тамаша иретинде да сылык сөз менен айтты. Аны түшүнгөн адам сонун эле түшүнүп турат. Демек шайлап койгула мени деди. Ошондой ким акчасы бар, президенттик шайлоодо деле ошондой. Ким ун берген, ким чай берген, ким билбейм, ким пандемияда жардам берген, эгер жардам берсе. Мына эми азыр